Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздар. Бүгүн 9 декабрь 2024, Бишкек шаары, 10:30га карата. Курс валюталарды көрүп алыңыздар. Эгер оор келбесе, видеого лайк басып, каналга каттала элек болсоңуздар, каналга катталыңыздар. Мынакей, доллар 86 сом 80 тыйын, евро 91 сом, рубль 87,5 тыйындан алып, 89 тыйындан сатат обменка. Бул жетиген акча алмаштыруу жайында: доллар 86 сом 80 тыйын, евро 91 сом 50 тыйын, рубль 0,874, лир 2 сом 30 тыйын. Банк бай түшүмдө доллар 86 сом 70 тыйын, евро 91 сом 20 тыйын, рубль 85,5 тыйын, сатуу 89 тыйын. Эки обменканы бир көрөбүз. Бул жерде доллар 86 сом 80 тыйын, Мурас акча алмаштыруу жайында, евро 90 сом 60 тыйын, рубль 0,874, 0,87,4 тыйын, туугандар. Мына бул жерде Монистрим: доллар 86 сом 80 тыйын, евро 91 сом 50 тыйын, рубль 0,874, 0,87,4 тыйын, фунт 107 сом. Жаңы болсоңуз, бизде оң тарапта «Подписаться» деген кнопкасы бар, ошону басып, бизге катталып кетиңиздер. Ошондо ар дайым биз киргизип аткан видеолорду көрүп турасыздар. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий калтырыңыздар.